Ассалому алейкум, достор! Азыр мен силерге абдан эксклюзивный видео тартып берем. Мындай маалыматты эч качан көргөн эмессиңер, өмүрүңөрдө көргөн эмессиңер. Мен бул видеону биздин келечектеги инвесторлорго тартып берем да. Мен ар дайым видеодо айтып атпаймынбы, силер деген бизге трак кошсоңор, айдоочунун телеграм каналына кошуп коебуз, анан ошол жактан баардык нерсени көрүп турасыңар деп. Азыр мен сиздерге азыр ачык көрсөтүп берейинчи. Азыр мен ар дайым айтып келем, биздин трак компаниябызда экиден ылдый жүк жок деп. Мен азыр силерге стейтментти көрсөткөн жокмун, мен только телеграм каналды көрсөтөм. Мына, эгерде бизге, Лимон Экспресс трак компаниябызга трак кошуп калсаңар, бүгүн, кудай буюрса, эки инвестор келет. Кечки саат 4тө бул жакта жашаган эки инвестор келип, бизге трак кошкон атат. Биз анан алып беребиз. Анан ошол ушуга окшош инвесторлор эмне маалыматты билиш керек? Ар бир кошулган трак өзүңөрдүн айдоочуңарга кошуласыңар телеграм каналга. Азыр мен көрсөтүп турайын. Мен башынан баштайм да, башынан баштап. Мына, азыр биринчи айдоочуну карайлы. Азыр сиздерге көрсөткөнгө аракет кылам. Эң мына бүгүн, азыр башталды жумуш. Мен азыр артты көздөй кетем, кудай буюрса. Азыр мен ар бир жүктүн баасын сиздерге көрсөтүп чыкканга аракет кылам да. Мына, көрдүңүздөрбү, жүк канча экен? 3000. Мына жазып турам ар бир жүктү, анан санайбыз. 3632.51 дейт. Эми могу центти карабай эле коелучу, долларды эле карайлы. Анан канча майл жүрүптүр? 1442 майл. Көрдүңүздөрбү? Анан биз деген ачыкпыз. Ар бир жүктүн астына, көптөгөн трак айдаган мекендештерден сурасаңар, билет. Азыр баардык нерсени түшүндүрүп берем, достор. Азыр мына мондай. Азыр биз дагы кийинки жүктү карайлы. Мына, кийинки жүк. Так, алыптыр. Азыр жазабыз мияка, өзүңүздөр көрүп атасыздар. 2342ге, 2342ге алыптыр. Канча майл жүрүптүр? 1293. Азыр көрөбүз, баарын санайбыз, достор, санайбыз, санайбыз. Азыр деген Таласта отуруп алып эле, ушинтип эле өзүңөрдүн айдоочуңарды карасаңар болот. Көрдүңөрбү, жүк алганы келди, кетип баратат, брокер менен, диспетчер менен сүйлөшүп атат. Мына, дагы бир жүк алыптыр. Мына, көрдүңүздөрбү, 1429 долларга. Көрдүңөрбү, 270 эле майл жүрүптүр, 270. Көрдүңөрбү, точно жазып атам: 1429, 270. Дагы кийинки жүгүн көрөлү. Баардык жүктөрдү азыр жазып алып, мен өзүмө кызык болуп атат, достор. Биздин айдоочулар экиден ылдый жүк албайт деп ар дайым ар бир видеодо айтып атам. Азыр ошонун бүт баарын сиздерге көрсөткөнгө аракет кылам, достор. Мына, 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 мына. Азыр мына жакта жүк бар экен, 5026. Бизге, өзүбүзгө кызык, биздин айдоочулар ыраазыбы бизге деген. Азыр вопроско өзүбүз жооп беребиз. Дагы, көрдүңүздөрбү, баягы сил салып атат, жүгүн алып атат, жүк берип атат. Мына дагы бар экен, 3412 доллар дейт. Көрдүңүздөрбү, 3412 доллар, 1706 майл жүрүптүр. Так, так. Азыр өзүбүзгө кызык. Азыр бир беш алты водительди деле көрсөк болот, андан көптү көрбөйбүзбү. Мага баягы канчалык көп водительдин ыраазычылыгын алсак, ошончолук жакшы да. 435 километр, ой, километр деп коеюн, майл жүрүптүр. Көрдүңүздөрбү, 1242ге жүк алыптыр. Так, дагы бир жүк бар экен, 2596 дейт. Мына, могу жерде 2596, 1177 майл жүрүптүр. Так, дальше кеттик, дальше кеттик. Мына мына 3110 доллар. Көрдүңүздөрбү, 1526 майл жүрүптүр. Так, азыр кете беребиз, кете беребиз, кете беребиз дагы. Дальше, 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 дальше дегендей. Эми биякта жалаң ушул телеграм канал аркылуу болот иштин баарычы. Анан биз инвесторлорду ушул телеграм каналга кошобуз. Өзүңөрдүн водителиңерди көрүп турасыңар толугу менен. 4367ге жүк алыптыр, 2177 майл жүрүптүр. Көрдүңөрбү, болгонун жазып атам мен. Анан ушуларды азыр бөлүп чыксак, бир майлына канча доллардан жүк алганы көрүнүп калат. Ар бир мекендешке кыйын эме, аябай кызык болуш керек. Көрдүңөрбү, дөңгөлөгүн көрсөтүп атат, дөңгөлөгү жарылып калыптыр. Эй, мына, мына, мына. Анан эме көрөт да, көрдүңүздөрбү, дөңгөлөк жарылып калыптыр. Инвесторго да кызык да. Ушуну көрүп турасыңар. Силердин телефонуң эме, трагыңардын дөңгөлөгү жарылса, силер көрүп турасыңар баардык нерсени. Так, дейт. Дагы кеттик. Тиякта 2583 дейт. 2583кө жүк алыптыр, 1325 майл жүрүптүр деп коелу. Так, мыякта дагы бир жүк экен. 1485ке жүк алыптыр, 773 майл жүрүптүр. Так, азыр дальше кете беребиз. Так, 2221ге жүк алыптыр, 1154 майл жүрүптүр. Өзүңөр көрүп атасыңар. Мыякта дагы бир жүк бар экен. 1860, 943 майл жүрүптүр. Мына, 943 майл, көрүп атасыңар. Мына, бүттү, көрдүңөрбү? Кийинки водительге кеттик. Эми биз жаңы компаниябыз да, баягы эски компания болсо, айлап, жылдап отурмакпыз. Могу бир водительдики аягын көрөбүз, чынбы? Так, экинчи водительдикин кеттик деп коелу. Экинчи водитель деген кээ бирлер бизге жаңы эле кирген да, аз эле болуп калышы мүмкүн да. Так, достор, кеттик. Азыр мына көрдүңөрбү, баягы моундай болуп атат, достор. Бул деген маалымат эле үчүн да, маалымат үчүн. Экинчи водитель 2882 долларга жүк алыптыр, 1333 майл жүрүптүр, көрдүңүздөрбү? Так, жакшы. Так, кеттик, дагы кеттик. Мына, жүк алып атат, сил салып атат, көрсөтүп атат: ушундай салабыз, жүк алдык, мияка жеттик. Диспетчер менен сүйлөшүп турат, любой баягы суроолор болсо, чечип турушат, кагазын жиберип атат, bill of loading терди жиберип атат. Азыр мына дагы бир бизге жаңы эле кирген, бир ашып кетсе, бир эки же үч эле жүк алды болуш керек. Азыр дагы бир жүгүн көрөлү. Так, пикап дейт. Мына жакта 2524 майл, 1213 долларга жүрүп, эме, майл жүрүптүр. 2524кө жүк алыптыр. Так, кеттик. По моему, дагы бир эле жүк болуш керек. Ошо үч эле жүк алып жетишти го дейм. Ушу жуманын башында эле чыкты да, ушу жуманын башында эле чыкты. Айбек инибиз, Айбек инибиз красавчик, аябай сонун жигит да, керилген жигит да. Бизде иштеген жигиттердин баары эле, ошон үчүн айтам да, симпатичный, крутой, резкий жигиттерди гана алабыз депчи. 2094 доллар, көрдүңөрбү? Анан бул болсо 1000 майл жүрүптүр, көрдүңөрбү? 1000 майл жүрүптүр. Так, мына дагы карайбыз, достор. Көрдүңүздөрбү? Эми баягы ой бүттү го дейм же жаңы жумушка кирип аткан мезгили го дейм. Жок, дагы бир жүк алат болуш керек. А, мына дагы бир жүк, 2092, көрдүңөрбү? 2092 долларга 909 майл, 909 майл. Мына жазып атам баардык нерсени. Бул абдан, бул эксклюзив да, эксклюзив. Баягы бизден инвесторлор ушинтип отурасыңар, айылда картошка эметип коюп, отоп коюп, малга суу берип коюп, ушинтип менин айдоочум каякта жүрөт, эмне жүк алып атат, мына трагын токтотту, кайсы штатта жүрөт, баардык маселени ушул Телеграмга кошуп койсок, билип турасыңар. Андан кийин өзүнчө statement деген эме бар, Телеграм канал бар, ага сизди кошуп койсок, аяктан билип турасыңар да. 1600 дейт, 1698 доллар, көрдүңүздөр? 1698, 495 майл жүрүптүр, 95 майл жүрүптүр. Азыр бүт баарын санайбыз мен деген. Так, 916 доллар, 452 майл, 452 майл баягы жүрүптүр. Азыр бүттүбү же? По идее, бүтүш керек болчу да. Мына, көрдүңөр, бүттү. Так, короче, кийинки айдоочуга өтөлү. Например, могу жакта деген дагы бир айдоочусу бар экен, көрдүңүзбү? Эки айдоочунуку, эки айдоочунуку. Азыр могу жака результатын чыгарабыз, могу жака результаты чыгат, канча майлдан экен. Достор, мен мынтип коеюн. Азыр дагы бир, дагы моундай ак баракты алайын дагы, жазабыз. Кийинки водитель, кеттик. Например деген, ушул бизге Таластан деп коелу, бир Талас шаарынан бирөө инвестор болду. Ушул водитель силердин тракты айдап атат. Ушундай Телеграм каналга кошуп коебуз. Кошкондон кийин ушинтип көрдүңүздөрбү, мына, и дөңгөлөгүн че то карап атыптыр, мына трафик болуп атыптыр, жүгүнө баратыптыр, жүк алып атыптыр, о мындай, тигиндей деп эметесиңер да. Азыр мына мына биринчи жүгүн табайын. Мына жүгү, мына баасы турат 2556 дейт. Анан канча, 1219 майл жүрүптүр, көрдүңөрбү? 1219 майл жүрүптүр. Мен тандаган жокмун, тандаган жокмун. Любой водительди көрсөтүп бере алам, любой водительди көрсөтүп бере алам. Бул деген биздин будущий, келечектеги инвесторлорго баягы абдан сонун маалымат болуп калсын деп атам да. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Мына, буякта дагы бир жүк алыптыр, 5043 долларга алыптыр, 2227 долларга. Көрдүңүз, жазып атам. Мына, дагы кийинки грузун көрөбүз, дагы кийинки грузун кеттик, кийинки грузун көрөбүз дейт. Мыякта 5025ке кайра алыптыр, а мыякта болсо 2238 доллар. Бул дагы аябай иштерман инибиз экен, иштерман инибиз экен. Достор, мен деле, билесиңерби, өзүмдүн баягы стейтменттеримди, даже стейтменттеримди көрсөтчүмүн да. Мен азыр стейтментти көрсөткөн жокмун, просто Телеграм каналды көрсөтүп атам да. Телеграм каналды көрсөтүп, монда иштеп атат биздин жигиттер деп. 3078 долларга жүк алыптыр, 1508 майл жүрүптүр. Көрдүңүзбү, 1508, көрүп атасыздар. Дагы кийинки жүктү карайлы. Эми бул жигиттен баштап башка дагы бирөөнү карап койсок болот, чынбы? Баарын карап отургандан көрө, мына, 2795 долларга жүк алды, 2795. Мына, көрүп турасыңар, центте жазган жокмун. 967 майл жүрүптүр, 967 майл. Мына, ушундай иштеп атышат, көрдүңүздөрбү? Бүттү. Бул деле жаңы водитель. Анан деген, например, мына, муяктан эки водительди карап коелу анда. Мына, буякта жабалы. Мына, кийинки эки водительди карайбыз, ошо менен бүтүрөбүз. Буякта толтура водительдерчи, кете беребиз. Бияктын баары эле водитель, водитель айдоочуларыбыз. Дагы мына, мен көрүң, карай элекмин, 54 окулу элек месседж бар экен. Бияктан деген инибизди ачабыз, бияктан эң башына келебиз. Мына, бияка келип туруп, мына, кеттик. Бүгүнкү число могулучу, мына, жаңы бүгүнкү числолор. Амазондо иштейт экен. Мына, трейлеринен билип койсо болот да, көк Амазондун трейлери. Жүктү кандай алат экен? Эми биякта, эми бизде Dry Van де бар, Амазондо бар. Мына, 1800, 2890 доллар, 2890, 1208 майл жүрүптүр, 1208 майл жүрүптүр. Так, кудай буюрса, мына, азыр, мына, баары жакшы. 2947 эме долларга иштептир. Канча майл жүрүптүр? 1230 майл. Жакындатып көрсөтүп коеюн. Муну карагыла, анан муну карагыла, көрдүңүздөрбү? Так, мага дагы жакшы көрүнбөй калып атат да. Бир колум менен эмени карап, бир колум менен телефонду кармап, бир колум менен эмени караганда аябай оор болуп калат экен. 1705 дейт, 1705. Биякта болсо 596, 596 майл жүрүптүр. Азыр чыгарабыз итогун биякачы. Ошондой, достор, бизге инвестор болом десеңер, биз Алла Тааланын жолунда жүргөн жигиттербиз. Мен беш маал намаз окуйм, балдардын баары намаз окуган жигиттер, түз жүргөн жигиттер. 1756, 1756. Так, 697, 697 маал жүрүптүр. Так дейбиз дагы. Азыр, мына, дагы, мына, муякта дагы жүк бар экен. 1888 дейт, 1800, очень красиво дегендей. 888, көрдүңөрбү? Биякта 750 майл дейт го дейм. 700, жакшы көрүнбөй калып атам да, чала учук. Мен да очкимди унутуп калыптырмын, достор. 1564 дейт, 1564 майлга 413 майл жүрүптүр. Кээ бирөөсү баягы кыска жүктөрдү алып калат экен, узун жүктөрдү алып калат экен. Так, моунда санап коелубу? 528, 528. Кээ бирде кыска жүктөр болуп калат да. 269 дейт. Мен экиден ылдый жүк болбойт, жүк болбойт деп эле айтып атам. Көрөбүз, мен өзүмө кызык болуп атат, достор. Мен ушинтип баягы балдар айтат, диспетчер айтат, экиден ылдый жүк бербей элебиз дейт. Балдар менен сурасам, экиден ылдый жүк албайбыз, биз диспетчерлерге ошентип сүйлөшкөнбүз дейт. Мына, көрдүңүзбү, бүтүп калды, көрдүңүзбү, бүтүп калды, достор. Азыр дагы бир водительди карайлы, ошо менен бүтүрөлү. 128 эмесин уга элек экен да, көрдүңүзбү, актыраак экен, актыраак экен. Так, кеттик. Так, бысмылда деп туруп ушул водительди карайлы. Так, 715 майл калыптыр. Мына, 715 майл, 158, 158 майл, 715 доллар. Мына, доллар, доллар, бул доллар, бул майлж. Так, кеттик экинчи жүгүнө. Буга чейин, бул акыркы жүк, буга чейин эмне жүк алыптыр? Бул жигитибиз дагы Амазондо иштейт экен, көрдүңөрбү, Амазон. 3913 дейт, 3913 доллар. Кайсы, канча? 1402 майл жүрүптүр, 1402 майл, эки майл. Азыр санайбыз баарын, шашпай санайбыз, достор. Ушулардын баардыгы кимге керек? Биздин келечектеги боло турган, келе турган инвесторлорго керек. Инвестор ушунун баарын көрүп турасыңар. 1170 доллар дейт, мына көрдүңөрбү, 1170. Анан биякта болсо 350 майл жүрүптүр, 350 майл. Көрдүңбү, эчтекесин жашырбай, ачык көрсөтүп атам. Көрсөткүлөчү ушундай компанияны, баардыгын сиздерге көрсөтүп, инвестор болуп берели силер үчүн, силердин аманатты биз мойнубузга алалы деген компания көрсөткүлөчү. 1647, 1647. Так, биякта 817, 817 доллар, ай, майл жүрүптүр. А санайбыз, баарын санайбыз, баардык нерсени санайбыз, достор. Көрдүңөрбү, ачык көрсөтүп бердим. Могу жактан трак бузулуп калыптыр, көрдүңбү, көчө жүгүн алып баратыптыр. Бияктан трак оңдоочу эме келиптир. Биякта болсо эмеде турат, сүрөттөрүн жиберип атат. Биякта дөңгөлөк жарылыптыр. Мына, постоянно айтабыз, мына, дөңгөлөк жарылып калышы мүмкүн деп. Мына, көрдүңүздөрбү, дөңгөлөк жарылып калды, трейлердин дөңгөлөгү жарылып калды. Трактын дөңгөлөгү жарылса, өзүңөр төлөйсүңөр, трейлердин дөңгөлөгү жарылса, биз төлөп беребиз. Мына, көрдүңөрбү, дагы дөңгөлөк жарылыптыр, көрдүңүздөрбү, жарык дөңгөлөк. Бул деген алыс жүрөт, эмне деген майлждарды жүрөт. Анан деген эме да, муну түшүнүп билишибиз керек да, достор. 2904, 2904, 1346, 1346. Көрдүңүздөрбү, 1346. Дальше кеттик, достор, дальше кеттик. Азыр ушу менен санагыча эле бир топ убакыт кетип калат го дейм. 2267, 2267 долларга жүк алыптыр, 757 майлга. Так, дагы көрсөтөбүз. Дөңгөлөктөр жарылат ушинтип, пук пук этип. Мен да силерге көрсөтүп калчу эмес белем. Мен да дөңгөлөгүм жарылып калганда өзүм эле жасап койчумун. 1053 доллар. Так, 165 майл жүрүптүр. Так, азыр карайбыз. Ушу менен бүтүрөлү, достор, а то мен деген дагы 20-30 тракты көрсөтө берем. А так баасы бирдей эле да. Эми ушундан эле билип коебуз да, кандай иштеп атат, достор. Мына, кудай буюрса, азыр булардын баары жаңы водительдер да, аз эле болду да киргенине. 3428, 3428 доллар. Так, 1293 майл жүрүптүр, 1293 майл жүрүптүр. Азыр баарын санап беребиз. Булардын баары инвесторлорго керек. 2662, 2662, 1211 майл жүрүптүр. Мына, 1200 майл. Так, муну жазбай деле койсок болот го дейм, кыска трип экен да. 368, 52, 92, 92, 52 деп жазайын дегем, 92 экен. 92 майл жүрүптүр. Бул уже бүттү го дейм. Бул водительдер бир 20 жыл, 10 жыл иштесе эле жөн, азыр эле ай эле иштеп атат да биздечи. 1811, 814 майл жүрүптүр, 814 майл, 1811. Так, достор, дагы моякта бар экен, 863, 863. Бул бир топтон иштеп калган инибиз экен да. 246, 246 майл жүрүптүр. Так, азыр бүтөйүн деп деле калды болуш керек, бүтөйүн деп калды болуш керек дейт. 1786, 1786. Көрдүңөрбү, могулар жаңы эле кирген бизге жумушкачы, аз эле жүк ташыган. 733, 733. Мына, достор, азыр мен деген ушуларды кой койтуп санап берем. Биздин водительдерге деле кызык болуп атат, бизге келем деп айдоочуларга деле кызык болуп атат. Мына, Алмаз байке ачык көрсөттү деп, мына, жок калды, көрдүңөрбү. Мына, бисмилла деп туруп, азыр мияка жылдыралы. А так миякта көрсөтө берем, көрдүңөрбү, биздин водительдер толтура. Биз азыр деген 40ка жакындап калдык. Мына, санап берейин эми, досторум, сиздерге санап берейин. Мына, мондай калькуляторду алайын. Калькуляторду алып туруп, мына, биринчиси, биринчи жүктү санайлы, достор. 2556 бөлүнгөн 1219 майл, бөлүнгөн 1219, 2 доллар 9 цент, 9 цент болду, көрдүңөрбү, достор. 1 майл жүргөндө 2 доллар 9 центтен төлөп атат. Экинчи жүгүн алалы. 5043 дейт. Так, 5043, көрдүңөрбү, 5043, 2227 бөлүнгөн 2227, көрдүңөрбү, 2 доллар 26, 2 доллар 26 цент, көрдүңөрбү. Так, үчүнчүсүн 5025 дейт. 5025 бөлүнгөн 2238 дейт, бөлүнгөн 2238 барабар 2,24төн дейт. Бул дагы жүк ар бир майлы 2 доллар 24төн болуптур. Кийинки жүк. 3078 дейт. 3078 бөлүнгөн 1508 дейт. 1508 барабар 2,04 дейт. 2 доллар 4 центтен жүк алып атат. Дагы 2795 дейт. 95 бөлүнгөн 967, бөлүнгөн 967 барабар 2,89 дейт. 2,89 доллар. Достор, мына бир водительди бүттүк, жаңы келген айдоочубузду бүттүк. Бир жүгүн көрсөтүп бергилечи. Экиден ылдый бир жүгүн көрсөтүп бергилечи, айланайындар. Мына 2,9, 2,26, 2,24, 2,04, 2,89. Экиден ылдый жүк албайбыз биздин Лимон Экспресс Трак компаниябыз. Кийинки жүктү көрсөтөлү. Чыгып калса, билбейм, эми уят болом андачы, бирок эми ошого аракет кылып атабыз. 2890, 2890 бөлүнгөн 1208, 1208. Оппа, 2,39. О, бисмилла, 2,39. Силерге уят болбогонго аракет кылайын, достор. 2,39дон алдык. Кийинки жүк 2947, 2947 бөлүнгөн 1230, бөлүнгөн 1230. Бисмилла, 2,39. О, 2,39. Бул дагы 2,39 болуп чыкты, достор. 1705, көрдүңөрбү? 1705, 1705, 1705 бөлүнгөн 596, бөлүнгөн 596, майлга бөлөбүз да. Майлга бөлгөндө 2,86, 2,86. Кудайга шүгүр, Аллага ыраазычылык билгизебиз. Ушинтип 2,86дан биздин айдоочулар жүк алып атат. 1756, 1756 бөлүнгөн 697 дейт. Бөлүнгөн 697, 2,51. Көрдүңүздөрбү, биз деген экиден ылдый жүк албайбыз, достор. Мына жактадан бир, эки, үч, төртөө калды. Экинчи водительдики 1888 дейт. 1888 бөлүнгөн 750 дейт. Бөлүнгөн 750 барабар 2,51ден дейт. 2,51ден. Кайра бул 2,51ден чыгып калды. Карагылачы, достор. 1667 дейт. 1567, 1564 дейт. Мына 1564, 1564 бөлүнгөн 413 дейт. Бөлүнгөн 413 барабар 3,78. Ура, 3,78ден алып атабыз жүктү азыркы рынок менен, достор. 3,78ден. А экөө, эки жүк калды. Эки жүктү карайлы. Бирөөсү мына, муну чоңунан баштайлычы. 1431, 1431 бөлүнгөн 486, бөлүнгөн 486, 2,94, 2,94. Ура, ура дейт. 2,94 доллардан алдык, көрдүңүзбү? 2,94. 528 майл жүрүптүр. Ушул опасный болуп атат да. Ушундан мен жаңылып калбасам болду. 528 майл, 528 майл бөлүнгөн 269 майл. Бул акчасы 528 эме долларга 269 майл жүрүптүр да. Бөлүнгөн 269. Ай, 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 че то мен кайра санагым келип атат. 529, 529, ой, 528, 528 бөлүнгөн 269, 269, 1,96 болуп калды. Мына кечирим сурайбыз, кечирим сурайбыз. Мына бир гана жүк, бир гана жүк 1,96 болуп калды. Калганын карасаңыз, эки, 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 үч, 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 бир жүк. Кечирим сурайбыз, достор, кечирим сурайбыз. Мына жакта азыр дагы бир водительди эметели, а то менин убактым да аз калды, достор. Могу водительдин немесин чыгарып ийели, ошо менен бүтүрөлү, достор. Могуларга жетишпей калат экенбиз. Азыр карап тургула, ушуну точно санап берем. Азыр карап тургула, достор. 715 майл. Ушуну бүтүрөлү. 715 майл бөлүнгөн 158, 158, 4 доллар 52. Көрдүңүздөрбү? Каяка жазам? Мына 4 доллар 52, достор, 4 доллар 52. Биякта 3913 дейт. Ушуну жазайын. 3913 бөлүнгөн 1402 дейт. 1402, 2,79. Ура, 2,79 дейт. Экиден ылдый жок. Мына 4,52 болуп кетиптир. 1170 дейт. 1170, так, бөлүнгөн 350 майл, 350 майл. Ура, 3 доллар 34 дейт. 3 доллар 34. Жакшы. 1647, 1647. Бөлүнгөн 817, бөлүнгөн 817 барабар. Ура! 2,01 дейт. 1 цент ашып кетти да экиденчи. 2,01 дейт. Бирден ылдый жок, көрдүңөрбү? Экиден ылдый жок, достор. 2904 дейт, көрдүңөрбү? 1346 бөлүнгөн 1346, 2,15 дейт. Ура! Кайра экиден өйдө, 2,15, достор. Дагы мынакта, так, 2267 бөлүнгөн, азыр бөлүнгөн 757, 2,99 дейт. Ура! 2,99дан чыкты, көрдүңөрбү? 2,99. Так, биякта деген 1053 доллар 165 майл экен. 160, туура эмес санап алдым. Так, 1053, 1053 майл бөлүнгөн 165, 165 барабар 6,38. Айланайын, бул эмне болуп кеткен жук? 6 доллар 38 центтен айланыптыр ар бир майлы. Кийинкисине кеттик, аз эле калды, чыдаңыздар. Бул инвесторлорго аябай пайдалуу маалымат болуп атат да. 3428 дейт. 3428 бөлүнгөн 1293. Ура! 2,65тен, 2,65тен болуп атат, достор. Мына, экиден ылдый жүк көрүп атасыздарбы? Бир жүк жок. Төрттөн, алтыдан жүктөр чыгып атат, достор. Могуну азыр, аз эле калды, чыдаңыздар. Так, 2662 бөлүнгөн 1100, 1211 дейт. 1211 барабар 2,19, көрдүңөрбү? 2,19 доллар ар бир майлды айдаганда төлөп берип атат. Экиден кайра ылдый жүк жок. 368 майл дейт. 368 майл бөлүнгөн 92 дейт. 92 барабар 4 доллардан болуп атат. 4 доллардан ар бир майлы, 4 доллардан. Кийинки жүккө кеттик. 1811 дейт. 1811 бөлүнгөн 814 дейт. 814, 2 доллар 22, көрдүңүздөрбү? 2 доллар 22. Мияка да жазабыз, 2 доллар 22. Эки эле жүк калды. Азыр экиден ылдый болуп калат бекен, көрөбүз азыр. 863 дейт. 863 бөлүнгөн 246, 200, ой, 246 дейт. Так, туура эмес болуп калды. 246, 3,50дөн болуп атат. 3,50. Акыркы жүк. Азыр ушундан экиден ылдый болуп калсам да, уят болуп калабыз, достор. Экиден ылдый болуш керек. 1786, 1786 бөлүнгөн 733. Дуг, барабанный дробь деп туруп, 733 барабар 2,43, 2,43. Мына, достор, ушул инвесторго керек болчу. Мына, ар бир жүк, мына, 4,50дөн, 2,70, 3,34. Экиден бир ылдый жүк көргөн жоксуңар. Мияктан дагы экиден бир ылдый жүк көргөн жоксуңар. Моякта деле 1,90 болуп калыптыр. Муну деген немени наказывать этебиз, диспетчерди наказывать этебиз. Анан моякта муну санаганга убакыт жок, менин да убакытым 23 мүнөт болуп кетпедиби. Могуну санагым келип атат. Эмне болсо да ушуну санайм, достор, эмне болсо да санайм. Мына, карап тургула. 2882 дейт. Бул дагы бир айдоочунуку. Бөлүнгөн дейт, бөлүнгөн 1333 дейт. 1333, 2,16, көрдүңүзбү? 2 доллар 16. Экиден ылдый жүк жок. Мына, доллар кылып коеюнчу муякта. Кийинкиси 2500, 2524 дейт. Бөлүнгөн 1213 майлга, бөлүнгөн 1213 майл барабар 2,08 дейт. Экиден ылдый жүк жок, достор. 2094 дейт. 2094 бөлүнгөн 1000 майл дейт. 1000 майл барабар 2,09 дейт. 2,09. Достор, кээ бирөөлөр айтып калат да, 1,8ден, 1,3төн, 1,5тен жүк ташып атабыз депчи. Бизде андай жок. 1698, 1698 бөлүнгөн 495 дейт. 3 доллар 43 дейт. Мына, ар бир майлды 3 доллар 43төн төлөп берди. Барабанный дробь, последний, эң акыркы жүктү көрөлү. Ушул ылдый болуп калышы мүмкүн деп коркуп атам да. Ушул 916, 916 бөлүнгөн 452 дейт. 452, бысымылдап туруп, вау дегенде 2 доллар 2 дейт, көрдүңөрбү? Ошондо бул да водительдики. Экиден ылдый жүк жок. 2,16, 2,08, 2,09, 3,43, 2,02. Ай, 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 достор, көрдүңөрбү? Четине эле чыгарып атам. Бул инвесторлорго керек. Инвесторлорго ар дайым айтабыз го, бизге трак кошсоңуздар, бизди Телеграм каналга кошуп коебуз. Телеграм каналга кошуп койгондо силер деген. Айдоочу менен чогуу жүргөндөй болосуңар да, жанында отуруп жүргөндөй болосуңар, баардык нерсени көрүп турасыңар. Дөңгөлөк жарылып калды, көрсөттүм силерге. Дөңгөлөк жарылып калышы мүмкүн, май куят, андан дискаунт. Эми силер дагы, кудай буюрса, майдын дискаунтун понедельниктен баштап ала баштайсыңар. Май куйганда скидкасын силердин чөнтөгүңөргө келип түшөт. Ошондой, инвесторлор, келиңиздер, Лимон Экспресс Трак компаниябыз менен миллионго чогуу жетели. Телефондорду калтырып коебуз, достор.